делегациянын чоң жетишкендиктери. Кол коюлган кагаздардын көптүгүнөн комментарий берүүгө да убакыт жок. Да, видео идет, да. Ооба, эки өлкөнүн инвестициялык потенциалы боюнча суроо берүү өзү ашыкча. Өзгөргөчө көп болду. Эки тараптуу, көп тараптуу кызматташтык табында. Экономика багыты болсо бул айыл чарба багытында, энергетика багытында, тиги өндүрүш багытында, туризм багытында ушул багыттар баары камтылган. Жумуш кайнап турганда калганы кала турсун. Тар чөйрөдө Мирзиёев Садыр Жапаров жөнүндө эмнени шаардана кылган? Я и в узком кругу неоднократно об этом говорил и еще раз хочу подтвердить. Эки лидердин саясий эркинин жыйынтыгы. Радуемся успехами наших братьев кыргызстанцев во главе Садыр Нургаджаевича. Эч кимде жок кадрлар. Это всегда и нам говорят. Кого я исходящий хочу ставить, значит вы его берете. Нет, наоборот, повысить. Так что не переживай. Эксклюзивдүү чыгарылыш башынан болсун, экрандан алыстабаңыз. Ислам Каримов атындагы Ташкент эл аралык аэропорту президент Садыр Жапаров менен биринчи айым тараптан түшүп келе жатат. Аны Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев жана Өзбекстандын биринчи айымы өзү тосуп алууда. Ташкенттин төрүндө президент Садыр Жапаровго арналган расмий саамалык башталды. Салт боюнча делегация мүчөлөрү менен саламдашкан соң агрардык эки өлкөнүн алакасын жылдырган министр менен Азил Чынар аралашмаек. Когда в свое время хотели кого-то сработать в Советский Союз, ставили его куратором сельского хозяйства. Я хочу, везде это всегда и нам говорят. Кого я сельское хозяйство хочу ставить, значит вы его уберете. Нет, наоборот, повысить. Так что не переживайте, сельское хозяйство тоже. Сейчас же у нас реформа, трансформация везде. Шавкат Мирзиёев Кыргызстандын тышкы саясаты талаптагыдай экенине ынанды көрүнөт. Все нормально, да? Договорились. Ал эле дейсизби, бул министр маданий кызматташтыктын да майын чыгарып жатат өңдүү. Мою родину мақомда катнашты. Миннатдар болдум. Аданияттын көрүп болду. Жакшы өтө яралды. Ал эми Кыргызстандын жаңы транспорт министрине болгон ишеним чоң. Поздравляю, я услышал. На нас возлагается тяжелый, но с вами много народу должны строить. Самое главное, Кыргызстан, Өзбекстан, Кытай. Экономика, өндүрүш, энергетика боюнча кызматташтыктар тар жана кенен форматтагы жолугушууларда кеңири талкууланат. Лидерлер тар чөйрөдөгү кызматташтыкты талкуулап жатканда эки өлкө делегация мүчөлөрү чоң залда даярдык көрүшүүдө. Мирзиёев жыйын башында Садыр Жапаровдун жетекчилиги астында жүргүзүлүп жаткан социалдык экономикалык реформаларды жогору баалап, өнөр жай өндүрүшүнүн гүлдөө өнүгүшүн, жаңа инфраструктуралык долбоорлордун түзүлүшүн баса белгиледи. В присутствии делегации в расширенном составе я хочу еще раз подчеркнуть, Узбекистан будет и далее всесторонне поддерживать вашу программу реформ. Нам нужен сильный и процветающий сосед Кыргызстан. Уважаемые члены делегации, Кыргызстан, испытанный временем, надежный партнер Узбекистана. Хочу с удовлетворением отметить, что за последние годы нашими совместными усилиями удалось кардинально изменить характер и расширить повестку узбекско-киргизских отношений. Садыр Жапаров Өзбекстандын лидерине
Ош облусунун Ноокат районундагы суу ташкынынан жабыр тарткан кыргызстандыктарга жөнөтүлгөн гуманитардык жардам үчүн ыраазычылык айтты. Ал Кыргызстан менен Өзбекстан жакын коңшулар, ишенимдүү достор жана стратегиялык өнөктөштөр болуп саналарын айтып, кыска убакыттын ичинде биз чоң секирик жасап, эки тараптуу мамилелерди толугу менен жаңы деңгээлге чыгара алдык деп баса белгиледи. Решены вопросы государственных границ, активно продвигаются совместные проекты в экономике, энергетике, транспорте, гуманитарной и других областях. Набирает обороты межпарламентское и межрегиональное сотрудничество. Укрепление многопланового сотрудничества с Узбекистаном является несомненным приоритетом внешней политики Кыргызстана. Президент Садыр Жапаров башталган жана ишке ашырылып жаткан пландаштырылган бардык долбоорлор кыргыз-өзбек кызматташтыгынын бүтүндөй комплексине кубаттуу жаңы дем берерин белгиледи. Нашими правительствами продолжается активная работа по реализации достигнутых между нами договоренностей. Последовательно реализуются крупные совместные инвестиционные, транспортные и энергетические проекты. Межправительственные связи между двумя государствами под личной координацией уважаемых глав правительств Акылбека Усенбековича и Абдулла Нигматовича всегда уделялись своей активности и взаимопониманием. Ооба, мындай жетишкендиктер оңой олтон ишке ашкан жок. Азыркы учурда эки өлкө бардык тараптан динамикалуу кызматташтыкты улантып жатат. Мындай жетишкендиктер эң биринчиден эки өлкө лидерлеринин саясий чечими жана президент Садыр Жапаровдун Кыргызстан үчүн жүргүзгөн саясаты. Я и в узком кругу неоднократно об этом говорил, и еще раз хочу подтвердить, что мы радуемся успехами наших братьев-кыргызстанцев во главе Садыр Нургаджаевича. В вашей стране обеспечивается динамичный рост экономики, увеличиваются объемы промышленного производства, повышаются реальные доходы населения, эффективно сдерживается инфляция. Мы в узком кругу тоже об этом говорил. Кечирээк айтылып калат, бизде 1 миллиард 287 миллионго биз ушундай инвестициялык келишимдерге, меморандумга кол коюлуп атабыз. Бул мамлекеттик визиттин алкагында ушундай иш-чаралар болуп атат. Ал жерде экономикалык багытта болсо бул айыл чарба багытында, энергетика багытында, тиги өндүрүш багытында, мына ушул багыттардын баары, туризм багытында, ушул багыттардын баары камтылган. Негизинен өзү байкалып турат, өзбек тараптан мындай жылуу мамиле, ушул чогуу өнүгөлүк, чогуу ишти алып барайлык, чогуу ушул экономикабызды көтөрөлүк деген ой менен абдан жакшы пикирлүү ойлорду айтып келе жатат. Сегодня к запуску подготовлены 4 проекта общей стоимостью свыше 360 миллионов долларов. Ошентип президент Садыр Жапаров жана Өзбекстандын лидери кыргыз-өзбек биргелешкен 4 ири долбоорду онлайн ишке киргизди. Мурда мындай стереотип бар эле да. Өзбекстан менен ушул чек араларды ачып салып, анан экономикалык жакты байланыштырган болсок, анда Кыргызстан утулуп калат, алардын өзлөрүнүн өндүрүшүн бизге киргизип кетет да, биз импортер катары болуп калабыз деп. Ушул сөздөргө кандай жооп бересиз? Жок, биз негизи ар бир мамлекет өзүнүн импортозамещение тууралуу программасын иштеп чыгыш керек. Биздин да ал программаларыбыз бар. Коңшу турган мамлекеттерден эмес, биздин импорттон көз карандыгыбыз өтө чоң. Өзүңүздөр билгендей, Россиядан, Казакстандан, башка чет мамлекеттерден, Кытайдан импорт бар. Эми коңшу турган мамлекеттерден карым-катнаштарыбызды түзүшүбүз керек. Эң негизгиси биз азыр эки жактагы соода жаатын талдап, анан талдагандан кийин булар импорттон эмнеге муктаж экенин, биз импорттон эмнеге муктаж экенбиз, ошол взаимно алмаша турган товарлардын тизмесин аныктадык. Андан тышкары азыркы кечээки бизнес форумдун алкагында миллиарддан ашык бизнес долбоорлор сунушталып атат. А биз болсо аталган долбоорлордун экөөсүнө жеринен саякат жасадык. Ошентип Орто Азиядагы эң чоң бул текстиль фабрикасы долбоордун баасы дээрлик 45 миллион долларды түзөт. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай ушундай
кездемелер токулуп андан ары бул жөнөкөй эле жиптер момундай кездемеге айланат. Негизги кубаттуулугу жылына 17.000 тонна же болбосо 7 миллион бирдик ушундай кездемелерди чыгарууга мүмкүнчүлүгү бар. Даяр болгон момундай кездемелер мындан ары Казакстан, Россия, Грузия сыяктуу мамлекеттерге экспорт болот. Кара Балта шаарындагы кездеме жана тигүү трикотаж буюмдарын чыгаруучу комбинаты заманбап жабдуулар менен жабдылып чыгарган продукциялары экспорттон тышкары жергиликтүү рынокко сатылат. Анын өзгөчөлүктөрү менен бул фабриканын жетекчиси айтып берди. В каждое оборудование около 120 ниток. Şunlar örülmüş olan ham kumaşlarımız. Это уже готовая ткань, суровая ткань, только не покрашенная. Farklı gramajlarla örülmüş olan ham kumaşlarımız. Суровая ткань, разной плотности здесь. После вязального цеха он идет на разрезку ткани. Ham açmadan mallarımız açılıyor. Bunlar turba şeklinde kesiliyor ve В açılıyor. виде трубочек свернутых тканей. Потом они там раскрываются, разрезаются Daha sonra da boyaneye gidiyor. и отправляются в красильный цех. Bu da arkası. И вот это задняя сторона. Sonra sevkiyat ve eksport. Отправка и на экспорт. Ал эми коммерциялык техниканы жана жеңил унааларды чогултуучу Тулпар Мотор заводунун аянты 4,7 гектарды түзөт. Завод 500 адамды иш менен камсыз кылат. Демек достор, Chevrolet Trekking, мен негизи трекер. Chevrolet Tracker. Негизи автоунааны жакшы билбейм, бирок ошентсе да мен өзүм көргөн нерселерди айтып берейин. 132 аттын күчү бар. Премиум комплектацияда, өзүңүздөр көргөндөй мынакей парктрониги бар. Android монитор, 2 буттуу панорама, жүрүү котормосу өзү которот, арттын көргөзүүчү камералары бар. Бардыгы электропакет. Бул жердеги датчик бул баягы автоунааны айдап бара жатканда коопсуздукту билдирип туруучу датчик. Тулпар Моторс заводу Америкалык General Motors заводунун методу менен алгачкы жеңил унааларды чогултуп баштады. Экинчи этап менен завод ар кандай класстагы унааларды өндүрө баштайт. Бул менен эле чектелбейт. Мен аркамда турган автобус дал ушул Кыргызстандагы Тулпар Моторс компаниясынын алдыңкы ушул келе жаткан этаптагы өндүрүүчү унаалары. Мунун бардыгы түш эмес, ушунча комплектациядагы атайын техникалардан тартып, жөнөкөй жарандарга, эконом класстагы автоунаалардан максималдуу комплектацияга чейин атайын унаалардын бардыгы өзүбүздүн Кыргызстандан, өзүбүздүн өндүрүштөн чыга баштайт. Мындан тышкары эки өлкө биргелешкен Өзбекстан, Фергана жана Наманган областарында ар биринин кубаттуулугу 200 мегаватт болгон 2 фотоэлектр станциясынын курулушу башталды. Мындай жетишкендиктерден кийин инвестиция боюнча суроо берүүнүн өзү ашыкча. Өзгөргүчү болду бар. Биз урматтуу президент Ильсур Кожоевич Өзбекстанга келердин алкасынын астында бизнес форум өткөрдүк. Бул бизнестин эң эле динамичный рост айткыбыз келсек, анткени 100дөн ашык бизнеси бизден келди Кыргызстандан. 200дөй Өзбекстандын өзүнүн внутренний бизнеси болду. 2 күн бизнес өткөрдүк. Биринчи күнү обмен опыт менен болдук, сүйлөштүк. 2 момент болду. Бул соглашениялар, меморандумдар бүгүнкү күндө 200 миллион доллардан ашык соглашенияларга кол коюлду. Мен айтсам, эки урматтуу биздин президенттердин колдоосу менен бүгүнкү күндө бизнес өнүгүп атат. Чоң жыйындын жыйынтыгына кызыккан Өзбекстандын журналисттери биздин Минкап мүчөлөрүн кепке тартууда. То есть инвестор, который привык здесь строить по критериям. Ошентип президент Садыр Жапаровдун Өзбекстанга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлду. Жыйынтык мыкты, бардык багыттар боюнча кызматташтык.
кыргыз-өзбек алакасын тереңдетип жатат. Жада калса, эки өлкө түзгөн фонддун дагы капиталы эселеп көбөйтүлдү. Проекттерди жылдырыш үчүн алдыга жанагы Өзбек-Кыргыз фондунун мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу. Ошондуктан Өзбек тарап мурунку 50 миллион ордуна дагы 200 миллионго чейин фонддун мүмкүнчүлүгүн жогорулатканга алар мүмкүнчүлүк ачып атышат да. Мындан тышкары биз жаңы проект бул Бишкек-Талас-Чаткал Ташкент жолун куруу боюнча дагы сүйлөшүү жүрдү. Мындан тышкары дагы Камбар-Ата 1, Кыргызстан, Өзбекстан, Кытай темир жолун жылдыруу боюнча. Анан негизгиси эки президенттин айтканы бул болду. Эки мамлекеттин ортосунда эч кандай мындай көйгөйлүү суроолор жок болуш керек. Кыргызстан менен Өзбекстан мамлекеттик деңгээлде гана эмес, өлкөлөрдүн регионалдык кызматташтыгында унутта калтырган жок. Чаткал району бизде булар менен жакын чектеш район болгондуктан ошол жерде дагы Чаткал суусунда ГЭС куралы деген оюбуз бар. Муну бир жыл мурун баштаганбыз. Азыр ошону ишке ашыралы деп атабыз да. Бүгүн дагы ошону дагы толуктап сүйлөшүп алдык. Президент Садыр Жапаровдун мамлекеттик сапары максатына толугу менен жеттүү көрүнөт. Мындай ийгиликтер баарынан мурун өлкөнүн тышкы саясаттагы деңгээлинин көтөрүлгөнү. Жана Шавкат Миромонович дагы айтты да, бизге ушундай күчтүү коңшу керек, анан сиздердин экономикаңыздарга суктанып турам деген. Бул нерселер саясий жактан алганда нелерди билдирет? Көп нерсени билдирип атат. Анткени Шавкат Миромонович айтып атпайбы, 30 жыл мурун болгон иштердин баарын тең азыр жасап атабыз депчи. Ошол деген биздин деген эки президентибиздин деген ошол саясий эркиндик деген алардын деген мына азыр жемишин деген азыр көрө баштадык да. Азыр мындай тышкы саясий жактан жалпы мындай чоң эме саясатка караганда бүт маселелердин баары тең азыр чечилип атат. Маанай таптакыр башка. Азыр деген өзүңөр деле сезип атасыңар, мына президентибиз деле айтты, 1,5 миллион өзбек турист бизге Кыргызстанга келди депчи. Бүт баягы чет өлкөлүк жарандардан биринчи орунга чыкты. Бул эки президенттин ортосундагы абдан жылуу мамилесин деген ошол азыр баары көрсөтүп атат. Өзбекстандын Урген чаба майданы көк килемди бойлой кыдырата тизилген кызыл гүлдөр. Аэробекеттин маңдайына эки өлкөнүн желектери илинип, Садыр Жапаровду тосуп алууга камылга дыккат көрүлүүдө. Кыргызстандын номер 1 порту Ургенчке келип конду. Ал эми сыртта кыргыз желеги тагылган кортеж даярдалууда. Садыр Жапаровдун мамлекеттик сапарындагы экинчи күн маданий программа менен уланат. Ургенчтен алыс эмес Хива шаарындагы Ичан кала мамлекеттик тарыхый архитектуралык музей коругу президенттер жубайлары менен ачык асман алдындагы музей деп аталган Ичан кала комплексине барышты. Кала Борбор Азияда сакталып калган жалгыз эстелик шаар. Анда 120дан ашык архитектуралык эстеликтер орун алган. Ичанкала мамлекеттик тарыхый архитектуралык музей коругунда 14 стационардык музей бар. Андан ары президент Садыр Жапаров мамлекеттик сапарынын алкагында Хива шаарындагы килем чыгаруучу ири ишкананын иши менен таанышты. Комбинатта Германия, Бельгия, Австрия, Швейцария, Италия, Франция жана Түркиядан келген заманбап жабдуулар орнотулган. 750 адам иш менен камсыз болгон. Бул килем завод 1970-жылдары салынган экен. Кийин болсо токтоп калып, анан 2000-жылдары модернизация болуп, ушул көрүп турган заманбап техникалардын бардыгы жаңыланган.
жана жылдык товар жүгүртүүсү 24-25 миллион доллардын тегерегинде. Ошентип кыргыз делегациясы комбинаттын өндүрүштүк жана токуу цехтерин, ошондой эле шоурумда даяр буюмдарды көрүп чыгышып, 19 июль күнү кечинде президент Садыр Жапаровдун Өзбекстанга болгон мамлекеттик сапары жемиштүү аяктады.